Эми элестетиңиз, ЕврАзЭС же болбосо СНГнын депутаттары чогулду Санкт Петербургда, анан биздин жана депутаттар барып атса, анан депутаттар билет да бири бирин эмне кылып жүргөнүн, кандай мамиле кылат, эмне деген сөз болот? Ал жакта эл аралык деңгээлдеги келишимдер, эл аралык глобалдык маселелерди карап чечип жүргөн депутаттар менен, мына мен Россиянын депутаты деп коеюн, кечээ БРИКСти өткүзгөнгө качкан депутатмын мен. Сизди чакырдым конокко, сиз болсо Токмокто кечээ мусорду терип жүргөн депутатсыз. Экөөбүз эмне деп сүйлөшөбүз? Сиз мага эмне деп сүйлөйсүз? Мен БРИКС, Бразилия, Индия, Кытай, планетанын жартысын башкарган мамлекеттин депутаттары менен сүйлөшүп жүргөн мен, анан Токмоктун таштандысын карап жүргөн сиз, экөөбүз кантип сүйлөшөбүз?